Жашооң сенин кубанычка толуп турсун, өргөңө бакыт кушу конуп турсун, кыйырсыз сапарың узак болуп, кылым жаш эшиктерин ачып турсун деп Жакшылык Гүнеси, Ош облусунун Өзгөн районунун тургуну, азыркы учурда Иркут шаарында эмгектенип жаткан досубуз Насыйкатты 10-апрель, 39 жаш өздүк майрамы менен куттуктайбыз. Өмүрдүн ар кырын ашып далай, бакыт кушу сага уча берсин карай. Куттуу жаштын ашуусунан эркин учуп, ийгиликтүү кадам ташта жүзгө карай. Ар убакта көңүлүң куунак болуп, жакшылыктар жүрө берсин сени жандай. Ардактуу Насыйкат, тилектериң тизмектелип орундалып, иштериң илгерилеп, ырыскың артылып, бакубат жашооңдо бактылуулук тартылсын деп досу Динара, аяшы Замирбек куттукташат. Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот. Бир болгон жаман жакшыдан дос деген сендей дос болот. Дос деген сендей дос болот. Жылдыздар уда жанашып, адамга адам туш болот. Бир болгон өйдө төмөндө дос деген сендей дос болот. Дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун. Пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн кас болот. Достуктун антын сатпаган дос деген сендей дос болот. Дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун. Ширелген достук мамиле ишеним менен коштолот. Достуктун чебин бузбаган дос деген сендей дос болот. Дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай бул тостун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бары өтөт, бары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун. Мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тостун.